Тогда ты не жасуй, что нормально. Ну, пацаны, я не знаю. Я, Гимсон, я. Я, Аркадий, я. Вошу, я. Гирпчай, я не знаю. Чыпалак Баатыр кайман аты менен таанымал болгон Зарылбек Аликенов келерки парламенттик шайлоого катышканга даярданып жатат. Бул тууралуу ал Суперкежиге билдирди. Эл өзү колдоп шайлоого бар деп жатышат. Мендагы алардын колдоосу менен мекен үчүн күйгөн жүрөгү кыргыз деп соккон адамдарды чогултуп, партия түптөп шайлоого катышууну чечтим. Партияны өзүм жетектейм. Партияга кишилер чогулгандан кийин анын атын коюп программасын иштеп чыгабыз. Андан соң эл алдына чыгабыз. Азырынча жүрөктө жалыны бар, эл үчүн күйгөн адамдарды партияга чакырам деп билдирди Аликенов. Айта кетсек, буга чейин парламенттик шайлоого катыша тургандыгын ырчы Кайрат Кыргыз да билдирген. Бирок ырчы кайсы партияга мүчө экенин айткан эмес. Орчундуу окуялардан кабардар болуу үчүн биздин каналга жазылыңыз.